Ошол адамды сен билгиниң, сага добушун сатып атабы, ошол жерден эсебиң бүттү сеники. Ал сага 5 жыл жакшылык кылбайт. Сенин кылган добуш берип аны көтөргөнүңө сен өзүң ошого бааладың сен. Ал 5 жылдык ырахатты, 5 жылдык депутаттык наслаждениянын баардыгын сага 1000 сомго сатып алды сенден. Эми эртең өзүң өзүң наалыбагың сен. Эй, бир тууганым, сен эмне иштеп атасың деп айтпагының, айткан укугуң жок калды. Анткени сен ошого сатып алдың арзан дүнүйөгө. Мамлекеттин 5 жылдык тагдыры, 5 жылдык тарыхы, адамдардын 5 жылдык өмүрүн сен ошол 1000 сомго сатып алдың. Кыяматта ошонун кылган уурулугуна, кылган жамандыгына сен жооп бересиң, тең шерик болосуң. Анткени сен ошого саттың добушуңу. Эми берип атышат, баардыгы адамдарды алдап атышат. Алдаса алдана бериш керекпи? Айтасың эми, берип атпай, берсе эмне кылам деп. А көчөгө чыксаң, аякта пропискалар деле берип атышат.